Дары дармектер Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Сыдыгалиев бербейди. Ушу Ак Талаа районунун элине эң биринчи тилеги ушул жардамына тийип, кереги жарап, ушул ооруп аткандар сакайып, мындан аркы оорулар болбосун. В общей сложности төрт концентратор кислородный, анан дарылар, бир 314 000 сомдун дарысын бербейт. Ошону керек дегенде жаратып, ушул элдерге жардамы тийип, дальше ушул дагы оорудан эртерээк чыгып кетет. Чоң рахмат. Тилегибиз ошол. Рахмат сиздерге. Ушу Нурбек Сыдыгалиев кыргыздын жаранына, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатына жеке өзүмдүн атыман, Ак Талаа райондук мамлекеттик администрациясынын атынан, коллегия мүчөлөрүнүн атынан, жалпы Ак Талаа элинин атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Баягы мусулманча айткандай, Алла ыраазы болсун. Ушундай бир сасык тумоо келип атканда, дүйнө жүзүнө келип атканда, ушу депутатыбыздай кайрымдуу адамдар көп болсун. Мына, Кудай буюрса, бир 10 күндөн бери элдин дагы ушу ден соолугу сакая баштады. Ушул дарылар кайсы оорулууга болсо да пайдасы тийип, ошол кишинин батасы, ушу Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Сыдыгалиевдин өзүнө, бала бакырасына, тууган уругуна, кыргыз элине чыксын. Ушундай жарандарыбыз, жаштарыбыз көп болсун. Сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Рахмат. Болду эми, жигиттер, официально рахмат.